Азыркы кезде Кыргызстан менен Түркия ортосундагы товар жүгүртүүнүн көлөмүн 1 миллиард долларга чейин жеткирүүнү көздөп жатабыз. Мындай пикирин парламенттин төрагасы Дастанбек Жумабеков Түркияга болгон расмий сапарында өлкө башчысы Реджеп Тайып Эрдоган менен болгон жолугушуусунда белгиледи. Жолугушууларда кыргыз тарап Түркия менен соода-саттык байланыштарын өнүктүрүү, Түркияга айыл чарба өнүмдөрүн, айрыкча эт азыктарын экспорттоо мүмкүнчүлүктөрү, инвестиция жана маданий-гуманитардык кызматташуу маселелери козголду. Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков баштаган депутаттардын Түркияга болгон расмий сапары 18 июлда жыйынтыкталат. Жалал Абад облусунун Каракөл шаарындагы эс алуу жайдан 3 өспүрүм милиция кызматкери тарабынан сабалгандыгын айтып арыз жазды. Жазылган арыз учурда Каракөл шаардык прокуратурасында каралууда. Алар ишти карап чыгып, андан соң юридикалык баа берилет. Каракөл шаарындагы эс алуучу жайлардын биринде 3 өспүрүм эс алып жүрүп, милиция кызматкери менен пикир келишпестик жаралган. Мындан улам кызматкер аларды уруп койгондугун айтышууда. Алар ооруканага кайрылып, андан соң арыз жазышкан. Депутатка кол көтөргөн Базаркоргон айыл өкмөтүнүн башчысынын милдетин аткаруучу Теңирберди Жолдошев жумушунан четтетилди. Бул туурасында Азаттыкка райондук администрация билдирген. Базаркоргон райондук соту 13 июлда Теңирберди Жолдошевди сотко чейинки өндүрүш иштери аяктаганга чейин жумуштан четтетүү тууралуу чечим кабыл алган. Базаркоргон айылдык кеңешинин депутаты Элдияр Жуманазаров ден соолугуна зыян келтирип, иш бөлмөсүндө кол көтөргөн Жолдошевге каршы райондук прокуратурага кайрылган. Анда жетекчи аны иш бөлмөсүндө токмокко алып, ири суммадагы акча талап кылгандыгы арызда көрсөтүлгөн. Түштүк Кореянын премьер-министри Ли Нак Ён бүгүн расмий сапары менен Кыргызстанга келет. Визит алкагында бир нече иш-чара пландаштырылган. Анын ичинде 50-дөн ашуун Корея компаниясынын катышуусунда Кыргыз-Корея бизнес-форумы. Ошондой эле бир катар эки жактуу жолугушууларды өткөрүү пландалган. Сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө тараптар соода, айыл чарба, саламаттыкты сактоо, тоо-кен тармагы, туризм, энергетика, транспорт, жеңил өнөр жай, маалыматтык технологиялар чөйрөсүндө ошондой эле маданий-гуманитардык байланыштарды бекемдөө багытында кызматташууну мындан ары өнүктүрүү маселелерин талкууга алышат. Казакстанда бардык иш кагаздарын латын арифине өткөрүү 2025 жылдан 2035 жылга чейин созулушу мүмкүн. Бул туурасында Известия басылмасы жазды. Маалыматка караганда 2024 жылга чейин мамлекеттик документтер жаңы алфавитке ылайыкталып кайра иштелиши керек. Ошондой эле 2021 жылга чейин паспорт сыяктуу негизги документтер латын арифине толугу менен өтүп бүтөрү маалымдалды. Казакстандын туңгуч президенти Нурсултан Назарбаев 2017 жылы латын арифине өтүү графигин даярдоону милдеттендирген. Мунун негизинде бул иштерди 2025 жылга чейин аяктоо тапшырылган.